Кызыктырган жок мага дебат. Көрдүм, бирок кызыгы жок болду да. Дебаттын эмне кереги бар? Жалаң эле депутаттын сүйлөшкөнүн эле карайсың, анан андан эмне эме пайда дейм да. Дебаттын кереги жок деп ойлойм мен. Мурунку эле сөздөр, мурунку эле обещаниялер, мурунку эле программалар, ошол эле. Эч нерсеси деле кызыктырып аткан жок. Бири бирин жамандап атат го, ошол эле болбосо. А так эч нерсеси деле жок. Анан кээде күлкүнү келтирген, мисалы үчүн, кандидаттар бар го жана Кыргызстан, мындай көңүлдү көтөрүш үчүн кээде көргүм келет да, ошол. Анча көрбөйм да негизи. Дебатами, да нет, я что-то не. Там что-то сорвалось, дебаты, там что-то срывы какие-то были, да, что-то такое было. Ну, так сильно не углубляясь на эти дебаты, потому что я-то многих-то и толком-то и не знаю, о них-то знаю, что те, которые перебежчики в основном. Да, дебаты нам не нужны. У нас и так хватает нам дебатов. Бир теманы коюп алып эле, анан бири бири менен талашып, тартышып, урушуп да кетишет же болбосо сөз талашкан дагы жерлери бар. Андан көрө кандайдыр бир планды коюп же болбосо ошо мамлекет мындай иштечү нерселерди коюп, ошолорго жооп берип, ошолорду сүйлөшүп, талкуулап, ошондой кылса болмок. Бирок билбейм, болбогон немелерди мындай сүйлөшүп, убактысын ошолорго кетирип эле, бири бири менен сөз талашып, тартышып, бул болбойт деп ойлойм, негизи туура эмес деп ойлойм. Кызыкпап турмун, чынын айтса, даже да. Эми дебаттар туура баягыдай өзүнүн нугунда керек, бирок азыркыдай болуп шоу боло берсе, кишилер укпайт деле экен да. Көрбөдүм, ачыгын айтсам. Эмне үчүн? Кызыктуу эле эмес да. Ютубтан чыгып калат, бирок көрөм, а так специально отуруп көрө элекмин да бирок. Не интересно, вроде и времени не хватает. Спасибо. Дебат көрбөйм. Дебат көрбөйсүз? Ушакта дебат бүт эле, бири бирин чыккан. Хотелось бы всех увидеть, чтобы знать их позицию, грамотность, образованность и планы на их работу, благополучие нашего государства и народа.